атым Чолпон Ажиева. Бишкекте турам. Анаранын тейжеси улам. Анаранын мамасы Назгүл. Мен сиңдим болот. Ал 7 жыл ооруду гипоталамический синдром деп. Менин атым Анара. Мен 12 жаштамын. Азыр 73-чү орто мектебинде окуп жатам. Мен апам ушул жылы 30-чу майда каза болду. Назгүл сиңдимдин 2 кызы калды. Улуусу Анара 6-чу класста Бишкекте окуйт. Кичүүсү 5,5 жашта Нестан. Сиңдимдин каза болгонуна 7 ай болду. Май айында каза болгон. Андан бери бул кыздарды Балыкчыда окушчу. Азыр мен өзүм Бишкекке алып келип, өзүм опекунусуна алып, өзүм оформиттеттим бул кыздарды. Атам экөө, апам менен атам экөө мен кичинекей жаш кезинен эле ажырашып кетиптир. Ал каякта экен, эмне болгонун да билбейм. Мен азыр тайжемдин акыл насаатын угуп, анын айткан сөздөрүн туура кабыл алып, ушундай жашоодо жашап жатабыз. Бул балдар экөө чогуу болгондуктан Анара көп жардам берет да мага. Кээде мени ыйлаган мезгилде кайра мени сооротот, ыйлабаңыз, ооруп калабыз деп. Бул балдар намаз каза болгондон бери ооруган жок эч кандай. Мамам мурда тарын толгон болсо ошолорду кечирсе экен деп тилейм. Ошол кечирип кийин капа болуп калбаса экен, ошол кийин азыр мурда кетирип алган атачылыгым болсо ошолорго өмүр бою жаман болуп өтпөсө экен деп ойлойм ичимден. Ошолорду элестетип кайра ыйлагым да келет. Айла жок, мамасы бул жашоодо армандагына кетти. Дүйнөдө бейишин берсин деп гана куран окутуп, ушу балдар акылды эс болуп чоңойсо экен. Мен кичинекей кызына дайыма алаксытам, сен жакшы кыз болсоң мамаң тиякта чыргап уктайт, сен ыйлап тартиби жок кыз болсоң мамаң ыйлайт десем, ар дайым ошого ишенип калат кичинекей Нестан. Аба деген бул бизди өстүрүп бизди жараткан апага эч качан баш көтөрүп тике карап сүйлөш керек. Апага жаман мамиле кылбаш керек. Кийин өзүңдүн балдарыңдан да ошондой мамиле болуп каласың, ошондой мамиледе болуп. Апага чоң ыраазымын, апама. Ушундай мен өстүрүп чоңоюп, акыл эстүү кылып чоңойткон абдан ыраазы болом. Мен ал сиңдиме ушуну көрсөтө албай калдым, ооба ушуну алып бере албай калдым деп эч өкүнбөйм. Мен бардык алмага өтө ыраазы болчу ар дайым. Сиз барсыз, сиз жардам бердиңиз, сиз минтиңиз деп. Менин өзүмдүн 2 бир тууган сиңдим бар, дагы 3 иним бар, бардыгы жардам берип турушту. Бардыгы сиңдим бир туугандарынан, апасынан эч мындай ушулар мени ушунтип карабай койду, же ушулга жетпей калдым, же ушул доктурга көрүнө албай калдым, дарыланбай калып арманда кеттим деп айткан эч бир нааразы болуп кеткен жок деп ойлойсуң экен. Колубуздан келишинче аракет кылдык, бирок алыбыз күчүбүз жеткен жок. Бул оор ушундай оор экен. Өөм кийин бир көзү начар көрөт 5%. Анан ошонун айынан бөбөгүмө да абдан сарсан алам. Бөбөгүм кийин кантип өмүр өтөт, кийин кандай күйөөгө тиет, кийин иштей алабы, окуй алабы деп ошол боюнча абдан сарсан болом. А бирок азыртадан эле бөбөгүм аракетчил, анан ага да сыймыктанам. Бул жашоонун маңызы үй бүлөнүн жылуу, камкор, анан дагы мээримдүү очогунан куралат тура. Турмушта канча чоң кызматтар кала, жеке жашооңдо бир калыпка салынган келечек болбогондон кийин баары тыйынга татыбаган нерседей туюлат.
анткени мен жаш болсам да, дээрим менен сезип, ал тургай башымдан өткөрдүм. Бир кездерде тайынем өкүнүч менен айтып калар эле. Бул турмушта боору бүтүн телегей тегиз адам болбойт тура деп. Анысын арындай мени тирүүлүккө бар кылган. Жашоодо рахаттанып жашап, бактылуу болорма себепкер адам. Апам дагы так ошол мен мүнөздөгөндөй. Бардар, бирок бактылуу эмес. Келбеттүү, бирок кубанычтуу эмес. Жарашыктуу, бирок жардуу эмес жашоо кечирип кетти. Канчалык аракет кылган менен таалайы тар чөйрөдөн чыга албай чайналды. Тагдырдын буйругу аны таасири жок табалаган турмуштан алыс кылгысы келдиби? Айтор оору менен алпуруштуруп алаксытып койду. Бул убакта таежем бизге тирек болду. Жакын адамдарымдын жардамдашканы эле болбосо, жаным апамдын кыйналганын жалгыз көтөрүүгө мажбур болдум. Алтыным апамды албештеп бактым. Илгери үмүт, изги тилек жан дүйнөмдү курчап алды. Айгат деген аруу сезим менен аруак жанымда болдум. Кыйналдым, жүдөдүм, чөктүм, бирок баарына түтүп көтөрдүм. Элчилеп таштап кача турган оору эмес, ала кете турган экен. Акыры алып тынды. Ак адам оюн сунууга аргасыз болдук. Кеселге чыдаган жаным ажалга туруштук бере албай азап чектим. Ажалдан да өч алгым келди. Ала албадым. Акыры армандуу ар жок турмуштун машакатына чыдап өзүмдү алдадым. Бирок сиңдимди азыркыга чейин алдай албай алаксытып гана жашап келебиз. Жарымжан, сизден жалгыз сураган жалгызыңыз Нестандын сизге болгон сагынычы өтө күчтүү. Сүрөтүңүздү кучактап, жолугуңузду жыттап, сизди унута ар түрү жок. Апа, сиз ушул чүрпөңүздүн санаасын энелик мээримдүү жүрөгүңүз менен сезип жаткандырсыз. Апа, дүйнөнү кучагына жапырып, алаканы менен ааламды матара турган адамдар бар арабызда. Мээримдүү да, камкор дагы, аялдардан айбаты менен айырмаланган эркек деген. Алардын катарында менин атам да жүрсө керек эртемсинип. Дал ошол адам менин жан дүйнөмдүн ага да арналганын, аны эстеп кыйналганымды тирүү болсо сезер бекен. Ата, мектепте мыкты окуган, турмушту түшүнгөн, өзгөлөрдөн чечкиндүүлүгү, таалим тарбиясы, ыйманы менен айырмаланган анараңыз өмүр өткөнчө сизден күдөрүспөсүн сезе жүрүңүз. Алеми Нестандын да өз атасына болгон сагынычы арбын. Чоң энесин, агаларын, атасын күтөт. Бирок алардын менин бир боорумдан жарымжан деп кабар албаганы өкүндүрөт. Дал ушундай күтүү, сагыныч, арман менен коштолгон турмушта жашап келебиз го. Апам азыр мен өзүм алып жүргөн апам жолу бар. Анын чыты кетпейт кантсе да. Анан сагынып түшүмө киргенде жакшылыкка жоруп бештен орун алса экен деп жолугун бөөгүмө өзүм чыттап ушинтип дайыма ушинтип Кудайдан жакшылык тилейм. Апама кыйынчылык бере көрбөө. Жазала кетирген күнөөлөрү болсо жазалай көрбөө деп. Мен булардын апасына окшош албаганымды ал ачык эле айтам. Анара, мен силердин мамаңар боло албайм. Болоюн десем да окшошпойт. Бирок сени туура кабыл ал. Мен сени эч качан жаман жакка түртпөйм. Акылдуу бол, истүү бол, таза бол, окуу, тартиптүү бол деп гана кунасатымды айтам. Аны мен анаранын өзүнө бир күндө бир маал сөзсүз айтам, кээде айтам. Мен Назгүл боло албайм, болоюн десем да боло албайм. Бирок аракет кылам. Мен тайжеме абдан ыраазымын. Болуп өткөн иштерди эми унутушум керек. Келечекте жакшы инсандардан кыргыз элине жараган адам болгум келет.
Мейрим, мейрим, мейриминдей эненин, таянычын тагдырдагы жүлөгүн. Эл унутпайт алатоолук бөбөгүн, сен андыктан ат энем жок дебеген. Мейрим программасы 3 жыл алагында 80ге жакын баланын кыялын орнаткан болсо, алардын дээрлик көпчүлүгү ата эне мейриминен алыс болгон балдар. Ал балдарды кадимки адамга салыштырсак, наристе ойдон, алеми канаттуу кушка салыштырсак, балапан жылгысы жүжү. Алеми дарака салыштырсак, кадимке эле чырпык бойдон. Дарак бийик өсүп чынар болуш үчүн ага аба менен суу керектелет. Алеми балдардын дагы чоңоюшуна ата эненин мейрими камкордугу сөзсүз түрдө керектелет. Айтарым, биз биздин программага катышкан мейрим программасынын белгилүү инсандары балдардын үмүтүн өчүргөңүздөр демекчимин. Биз кайрадан эле балдардын кыялын орундатабыз. Балдардын кыялын орундатуунун бүгүнкү кезеги Анарага келип жетти. Анараны биз белгиленген жерде күтөбүз. Кош келиңиздер, келиңиздер, кириңиздер. Саламатсыздар. Күттүңүздөр беле? Ооба, абдан күттүк. Саламатсыздар, келиңиздер, келгиле, келгиле. Бул Анара деген болот. Сизге жолугам деп келди атайын. Бул сиңдиси Нестан. Алеми агайыңар болсо, Жогорку Кеңештин депутаты Автандил Кулбараков. Алеми жубайы Чолпон Эжеңер. Жүргө, дасторкон үстүндө маектер жатыңыз. Кириңиздер. Кирейик. Кире бай. Анара кандай окуулар жакшы окуп атасыңбы? Жакшы. Э, азыр ударник, отличница. Отличница. Отлично, молодец. Кайсы сабакты жакшы көрөсүң? Математика, биология сабактарын жакшы. Дагы. Физкультура. Сабактарын жакшы көрөм. Химия, физика дегендерчи? Алар бизге азыр кире элек. Кире элек болот. 6-чы класстан кире элек да. Жакшы, молодец. А геометрия окуп атасыңар да? Геометрия кире элек. Жөн эле алгебра эле, математика эле, вообще эле. Жакшы экен. Жакшы окуу, жакшы окуш керек. Мен дагы өзүнөн өзү эле мынтип келип калган жокмун ага. Мен да эмгектендим. Мен дагы кара жумуштардан баштадым. Мен дагы күнүнө мен азыр айтсам, кээ бир досторум, тең-туштарым баягы кийин таанышкан балдар таң калышат. Мен дагы окуудун бүтүп, армиядан келип, 2-3 жыл жүргөндөн кийин окууда жүрүп. Мен дагы окуу менен бирге эле жумушта иштедим, кара жумушта. Бир күндө 20 тонна жүк көтөрчүмүн. Мен азыр өзүмө таң калам, ошончо жүктү кантип иштеп, кантип жасаганмачы. Эми ар нерсенин өзүнүн эмеси болот экен, мына ошонун аракети менен мына ушундай ийгиликтерге жетишип атабыз. Канчалык иштесең, тынбай, ошончолук ийгиликке жетесиң. Только жакшы-жакшы гана ойлорду ойлош керек. Буга жетсем деп максат кылыш керек, тилек кылыш керек, ошондо баарына жетесиң күчүк. Менин да мамам, мен 4 жашымда каза болгон. Анан чоң апам тарбиялап, ошо чоң апамдын колунда өсүп, мен ушу ийгиликтердин баарына ошо жеткенимдин белгиси чоң апамдын тарбиясы да. 11 тууганмын. Бирөөбүз болчубуз, бир инибиз каза болуп калды. Азыр жарымыбыз Бишкекте турабыз, калгандарыбыз айылда дегендей. Ар бирибиз баягы үйлөнүп жайланганбыз баарыбыз тең. Айтып коет, дос айрылат, сөөк кайрылат деп. Канчалык сиңдиң менен урушуп таласаң деле, баары кайра сиңдиң келе берет сага. А достору менен кичине анча мынча чырлашып кетсең, экинчи сүйлөшпөй калышы мүмкүн да, көрүшпөй калышы мүмкүн. Ошон үчүн сиңдиңди аяп, сиңдиңди жакшы тарбиялап берип жүрүшүң керек. Жаныңда алып жүрүшүң керек такай. Үйрөтүшүң керек. Болушуп жүрүшүң керек, мындайча айтканда. Жакшынакай сиңдиң бар экен. Отуруп байтадан бери кичине эметип отурбай атты эле, мынакей тартып атканда так кыймылдабай атырат. Мына молодец. Мен азыр апам каза болгондон бери таажемди капа кылып алган күндөрүм болот. Колунда чоңойдуң да таажем колунда. Азыр сиз ушундай күндөрүңүз болду эле? Мен мындайча айтканда мынтип чоңойгондо туура жолдо келатканымды айтчу, бирок мына бирок мен капа кылган жокмун. Мен бир гана өкүнгөн нерсем ушу апам менин колумдан жакшыраак чай ичпей кетти деп гана өкүнөм да. Вот ошого эле өкүнөм. А так апам эметкен мындай таарынтып эметип аткан дегенде болгон эмес да. Менде азыр баары эле жетиштүү. Азыр мага бир гана ата эненин мээрими жетишпейт. А сизге азыр эмне кылып көбүнчө эмне кыжалат кылат?
bunu sen de çoğuyganda bu oy bu neme sahada gelip azırkı sen öyle şu vakta men kıjalat bolganmış hükmet üstün kelecegi jakşınakay aldınkı mamlekettin katarına koşulsak oşon menen birge эле мен балдарым эмне болот ушу жакшынакай жакшынакай эл керегине жараган бир кандайдыр бир нерсени чече билген ушундай жакшынакай балдардан болсо деп ойлойм. А вот азыр мынакей келечегибиз пайда болуп келатат, жолдорубуздун баары оңолуп келатат, имараттарыбыз курулуп атат, эмне деген гана жанагы алдыдагы пландарыбыз бар өкмөттө, азыр президентибизде. Bunun bari tek ne yürüt, bunun bari tek gelecek de, aldı da gelecek, Kırgızistan'ın geleceği var dediğinde gitti. Siz eğer benim de ataneler çoğuluşu olup, mayramdar olup kalsa sizin, ben ata ortun ata olup, çe, ağa olup gitkende, mümkünçülüğünüz, şartınız var mı? An için mümkünçülüğünüz, bundaki tanıştık, kural ya. Ben de buyursa, вакытта мектебиңе барам, мугалим менен таанышам, көп көңүл бурганга аракет кылам. Мен ушу сенин келечекте жакшынакай кыздардан болуп тарбияланып, кыздардан болуп чоңоюшуңа мен тилектешмин. Ошон үчүн отурасыз ичинде кичигимде сен. Макул? Дагы далай-далай кабарлаштырабыз. Апам бизди 5 ай үстү 30 сом эмес пенсиясы менен эле багып чоңойтту да. Бардык нерсе баягы тагдырда да, тагдыр деген эмне? Тагдыр деген бул өзүңдүн эле оюң, тилегиң. Эгерде тилегиңди жакшылап койсоң, Кудайдан сурансаң, ошонун баардыгы жакшылык болот да, сенин тагдырың жакшы. Жанагы айтып атасыз го, тиги адамдын оозунда Кудайдын кулагында деп канчалык жакшы тилектерди кылып ошону Кудайдан сурасаң, ошону сага Кудай берет. Апам айтып калчу эле, бирөөдөн үмүттөнмө депчи, адамдан үмүттөнмө деп, Кудайдан сурасаң, Кудай берет. Ошон үчүн ар дайым Кудайга ишенип, Кудай муну бере көр, муну жеткире көр, Кудай деп тобо келтирим деп жүрсөң, бардык нерсеге жетесиң. Акылы? А муну болсо, жанагы өзүңдүн аң сезимиңди өстүрө турган жакшынакай китеп, эме байма китепти жакшылап окуп жүрөбү, биздин үй бүлөбүздүн артыбыздан мына көйнөктүчү жаңы жылда кийип тосупко э быйыл кызыл көйнөк эме кызыл кийиш керек экен, кызыл маймылдын жылы келатыптыр. Мына кичинекей сенсиңби сиңдиске кенно куттан кийип куттан кийип ай молодец, жеңди чыгарып ой мынасы ай мынча снегурочка болуп калдым эм сен снегурочка болуп калдың э жакасы да бар экен мынакей мына анан кийин бул болсо сага телефон планшет телефон деп коет экен мунун ичинде номуру да бар анан муну менен биз менен байланышып звонит этип макулбу анан келатам келатканда бара албайсың бара албай калдым деп айтып турасың макулбу келаа кичинде жакшына кайгысы бол макулбу сенин келечегиң алдыда чогуу келечегиң чогуу түзөбүз макулбу жакшы кыздарым жакшы болуп карап ошо биз менен катташып үйдү көрүп алгың келип тур жакшы окуу кел жаңы жыл менен келатканбы ооба келаткан жаңы жылыңар менен сиздерге рахмат сизди атам катары кучакталууга болобу болбой анан кичикирем жакшы кыз болобу молодец сиздерге чоң рахмат ишиңиздерге ийгилик үйлөңүздөргө бакыт балдарыңыздар дагы өзүңүздөрдөй мыкты инсандардан болсун ал эми анаранын талайы тагдырдан жабыркаган балдарды сүйүнтүп атасыз кубантып атасыз ушулардын тагдыры да жөлөк болуп жүргүзүңдөн кийин